Быйыл Кыргызстанда 4-чү рет уюштурулган Бурана мода жумалыгында 30 дизайнердин эмгектери тартууланды. Сахнанын жасалгасы дагы өзгөчө. Боз үйдүн керегеси менен шүкөттөлүп турду. Бул жолу көргөзмөнүн темасы жаңылануу деп аталды. Алардын арасында өзгөчө кооздугу менен көз жоосун алган эмгек Ынтымак Абдылдаевтики болду. Өзгөчөлүгү улуттук баалуулуктар менен заманбап стилди айкалыштырганында. Ал мода жумалыгына чыккан эмгегин чоң энесине арнаган. Коллекциянын мезгилизи деп аталат. Анан мезгилизи болгондо силер бүгүн спектакльде көргөндөй, менин бул чоң энем менен менин ортомдогу болгону убакыттын өтүшү да. Ошол чоң энемдин жашап өткөн мезгили ошол мага кандай таасир кылган, анан ошол менин кандай десем, менин таасирленгендигим, ошол чоң энем таасирлендигимден ошол нерсе келип чыкты да. Ошондуктан мен бул кечени мезгилизи деп атадым. Чоң энеме арнадым да. Негизи биздин пландар аябай өтө чоң. Кыргыз модасын ошол жогору деңгээлге чыгаруу ниетинде аябай аракеттенип атабыз, иштеп атабыз. Кудай буйруса, ошол нерсеге акырындан келе атабыз. Бул нерсе келет деп, бул нерсеге жетебиз деген үмүттөбүз. Бул Ынтымак мырзанын биринчи эмгеги эмес. Ал жараткан образдар дүйнөнүн бир катар мамлекеттеринде көрсөтүлүп, көпчүлүктү таң калтырган. Мындай эмгектер бул ирет дагы келген конокторду кош көңүл калтырган жок. One Magazine журналынын башкы редактору Айда Дөлөтбакова бул күнү моданын жогорку деңгээлин сезе алдым деп буларга токтолду. Вот на самом деле столько настроения. Бүгүн мен үчүн өзгөчө күн. Пандемиядан берки биринчи катышып жаткан иш-чарам. Мен айтар элем, бүгүн баарыбыз моданын эң жогорку нотасында боло алдык. Бул кайталангыс нерсе. Биздин чоң апаларыбыздын турмушундагы баалуулукту сездим. Ошол эле шырдак, кийиз, жүн, андан жасалган буюмдар ар бир кыргыз үчүн өзгөчө байланыш бар. Муну биз калтырбай улантышыбыз керек. Келген коноктордун катары калың болду. Жана алар ар кайсы тармактардын өкүлдөрү түздү. Алардын арасында мурдагы айыл чарба министринин орун басары Бермет Турсалиева да бар. Ал сахнанын артындагы түйшүктү эске салуу менен дизайнерлерди дагы да алдыга умтулууга жана талыкпай эмгектенүүгө чакырды. Мен Ынтымакты көп жылдан бери тааныйм. Чындыгында анын эмгектери баа жеткис. Бир гана Кыргызстан эмес, бүткүл дүйнө суктанат. Бирок жаңы моданын жаралуусу оңой иш эмес. Анын артында кандай гана талыкпас эмгек турат. Ошондуктан кыргызстандык дизайнерлерди кыялыңарга өтө бекем тургула деп айтар элем. Качан максатыңарды так аныктаганда гана ийгиликке жете аласыңар. Мода жумалыгы кыргызстандыктар үчүн 3 күн көрсөтүлдү. Негизги максаты кыргыз мода дүйнөсүн таанытуу жана жеңил өнөр жайды өнүктүрүүгө салым кошуу болуп саналат. Чолпон Бешилен кызы, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.